Özgöçök Kırdaldar Ministerligi ölkü aymagы боюнча өрт өчүрүүчү гидранттарды 2 ГИС атайын тиркемесине киргизет. Пилоттук долбоордун биринчи этабы менен Бишкек шаарындагы 2124 өрт өчүрүүчү гидрант тутумга кошулду. Мунун максаты катталган өрттү убагында тез жана ыкчам өчүрүү. Биз баягы өрт болуп бир адреске чыгып атканда биз бизге келип түшөт ошол эле могул адресте өрт болуп атат депчи. Ошондо биздин балдар өрткө чыгып аткан маалда эле ошол эле 2 ГИС-ке кирип туруп, жакын жерде, кайсы жерде гидрант бар деп туруп билип коёт да. Бирден бир баягы ошо 2 ГИС-ке кошуунун бирден бир баягы себеби бул ыкчамдык. Ошо өрттү өчүрүүдөгү баягы алдын ала ошол эле суунун бардыгы жоктугу же болбосо кошумча кайсы техникаларды суу ташуучу техникаларды тартуу боюнча биздин адистерде биздин ошол эле куткаруучулардын жеринде баягы кабыл ала турган решениясы тезирээк болуш үчүн деп ушул экини кабыл алдык. Белгилей кетсек, өлкө аймагы боюнча өрт өчүрүүчү 8 миңдей гидрант бар. Анын ичинен 3600'ү бузуу абалда, 4300'дөйү гана иштейт. Долбоордун экинчи этабы менен Ош шаарында, кийин Чүй облусу жана башка облустарда өрт өчүрүүчү гидранттар 2 ГИС тиркемесине кошулат. Для обеспечения максимально оперативной работы. Ооба, 2 ГИС'тин өрттү убагында өчүрүп калууга таасири чоң десем болот. Тиркемеге азырынча шаарыбыздагы өрт өчүрүүчү гидранттар кирди. Өрт өчүрүүчү кызматы 2 ГИС тиркемесин пайдалана баштады десем жаңылышпайм. Муну иштеп чыгууга 3 айдын ашуун убакыт сарптадык. Биздин министрлик менен түзгөн келишимдерге ылайык, келечекте Кыргызстандын аймагында бардык гидранттарды киргизүүнү пландап жатабыз. Маалымат жыйында Өзгөчө Кырдаалдар министринин орун басары Урматбек Шамырканов өтүп бара жаткан жылдын 11 айында өлкө аймагында катталган өрт кырсыктарынын санына токтолуп, былтыркы жылга салыштырмалуу өрт кырсыктары 2,3% азайганын белгиледи. Өз кезегинде ал жаңы жылдык майрамдарга карата жарандарды өрт коопсуздук эрежесин так сактоого чакырды. Жаңы жылыбыз кирип келе жатат. Бардык ошол эле торговый точкаларда азыр мына базарларда чоң-чоң баягы соода борборлорунда абдан баягы жаңы жылдык чоң камылгалар болуп, ошонун кесепетинен баягы коопсуздук эрежелери да сакталбай калбасын деген баягы чочулоо менен ушу суранып кетмекчибиз. Ошол эле өрт коопсуздугуна абдан көңүл бурсаңыздар. Министрдин орун басары Кытайдан 85 даана өрт өчүрүүчү унаа келгенин маалымдады. Жакынкы күндөрү дагы 15 унаа, анын ичинен шатысы 50 метрге жеткен 3 өрт өчүрүүчү унаа келет. Бардыгында керектүү жабдыктар камтылган. Айдар Темиралиев, Жантай Макенов, Пирамида.